Бүгүн 1-май райондук сотунда Ата мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев жана мурдагы өзгө чыгарды алдар министри Дүйшөн Чотоновдун үстүнөн сот иши уланды. Сотко күбө катары Темир Сариев, УКМКнын мурунку төрагасы Кеңешбек Дүйшөбаев жана эсептөө палатасынын мурунку жетекчиси Элмира Ибраимовалар келишти. Сот отурумда убактылуу өкмөттүн мүчөсү катары Темир Сариев 2010 жылдын 13 майында болгон окуяларды эстеп айтып берди. Ошол күндөрү өлкөдө тынчтык орнотуу боюнча Өмүрбек Текебаев бир катар маанилүү жыйындарга катышкандыгын ырастады. Өлкөдө ошол учурда кырдаал курч болуп жатканын, элдик көзөмөлдү күчөтүү керек болгонун, ошол күнү чукул жыйынга чогулганын, ага Текебаев катышканын жана кырдаалды жөнгө салуу үчүн 2 миллион доллар бөлүү туурасында талаш жаралганын белгилеп кетти Темир Сариев. Эл менен кайра чатакташып, анда кайра бир жаңжал чыгып кетмек. Ошон үчүн биздики ошол элдик дипломатияны кылабыз деп чечим кабыл алып, анан ыйгар мукуктарды берип, анан ар бир губернаторго акча бергенбиз. Ошол акчаны колдонуп, элдик жыйындарды топтоп, дружина аткармак турулат. Саясий боек бар, мен муну башында эле айткам да. Каалайбызбы, каалабайбызбы, анткени Текебаев саясатчы, күчтүү саясатчы, көп жылдан бери жүргөн, анын өзүнүн орду бар саясатта. Анан ошол 10 жылда окуяларда негизги адамдардын бири болгон, баягы үй бүлөлүк бийликке каршы турууда дагы негизги адамдардын бири болгон, анан 10 апрелден кийин ошол мамлекеттин калыптанышына чоң салым салган, депутат болуп турду, убактылуу өкмөттүн мүчөсү болуп турду, конституциялык реформанын негизги демөөрчүсү болуп турду, ошол демөөрчүсү эмес, эми негизги демилгечиси болуп турду да. Ошолордун баардыгын ошол мындай адамды мындай иш кылмыш иши козгогондо сөзсүз түрдө саясий боеу болот. Жок, биз жана түштө чогултуп, ошо түштөн кийин болуп калды го дейм, түштөн кийин болуп чогултуп, ошол убактылуу өкмөттүн жыйыны болгон, ал убакта Текебаев ошол жерде отурган. Андан соң көрсөтмө берүүгө убактылуу өкмөттүн социалдык маселелер боюнча ошол кездеги орун басары Элмира Ибраимова күбөлүгүн берди. Анын айтымында 2010 жылдагы кырдаалда экономикалык иштерге убактылуу өкмөттүн биринчи орун басары Алмазбек Атамбаев жооптуу болчу дейт. Альфа Телекомго байланышкан суроолорго да ошол адам жооптуу эле деп кошумчалады. Текебаев ал учурда конституциялык реформага жооптуу болчу деди Элмира Ибраимова. Мындан соң күбө катары мамлекеттик улуттук коопсуздук кызматынын мурунку төрагасы Кеңешбек Дүйшүбаев келди. Анын айтымында Мегакомго карата акча алганын же алардын ишине кийлигишкен деген маалыматтарды уккан эмесмин деп баса белгиледи. Текебаев, Чотонов жана башка адамдар ушу Альфа Телекомдун ишине, Мегакомдун ишине кандайдыр бир кызыкчылык менен киригишип аралашып аткан болсо, анда бизде сөзсүз оперативдик ыкча маалымат болмок. Андай маалымат бизге түшкөн эмес. Андан тышкары дагы мындай сөз болуп атат, тигиндей информация болот, монун адамдын бул ишке, тиги объектиге жакындыгын, кызыкчылыгын текшергилечи деп Отунбаева дагы, Атамбаев дагы көп жолу бизге ар кандай тапшырмаларды берген. Биз ошолордун баарын убагында так аткарып, анан өзлөрүнө доклад берип турганбыз. Ал эми Текебаев боюнча ар кандай информация бизде болбогондон кийин биз доклад берген эмеспиз. Анан кийин Отунбаева дагы, Атамбаев дагы, ушу Текебаев болобу, Чотонов болобу, ушундай кызыкчылыктар бар экен, могулар менен сүйлөшүп атыптыр, ушуларды текшергилечи деп бир жолу дагы айткан эмес. Соттук отурумда борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Гүлнара Журабаева да көрсөтмө берди. Ал 2010 жылдын 21 декабрында Текебаевдин кабыл алуусунда болгонун айтты. Леонид Маевскийдин Текебаевга карата жазылган арызында 21 декабрда Супара этнокомплексинде жолуккандыгын белгилеген. Мындан сырткары соттун жүрүшүндө Өмүрбек Текебаевдин жактоочулары 3 ирет сот ишине Алмазбек Атамбаевди да чакыруу боюнча өтүнүч келтиришти. Альфа Телекомго байланышкан суроолордун баарына убактылуу өкмөттүн биринчи орун басары катары Алмазбек Атамбаев күбө болуп жооп берүүсүн өтүнүштү. Бул өтүнүштү сот отурумуна алып барган Айбек Эрнис уулу четке какты. Эскерте кетсек, буга чейинки Текебаев Чотонов сотунда экс президент Ороз Отунбаева жана убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү бир катар саясатчылар күбө катары көрсөтмө беришкен. Соттук отурум эртең 19 июлга жылдырылды.